Саламатсыздарбы! Биздин каналыбызга кош келиңиздер. Бүгүн биз сиздер менен сабиз салатын жасайбыз. Эң алгач эле алты сабизди кыргычтан өткөрүп алабыз. Андан соң дактатып алынган майды үстүнө куябыз. Сабизге өсүмдүк май сиңип кетүүсү үчүн жакшылап аралаштырып алабыз. Андан соң приправа, туз, мурч өзүңүздөр каалаганча кошсоңуздар болот. Каалагандай өлчөмдө. Биз бир чай кашыктан коштук. Аны да аралаштырып алабыз. Уксус кошобуз, бир чай кашык. Мына биздин сабиз салатыбыз даяр болду. Сиздер да албетте даярдап көрүңүздөр. Сунуштайм сиздерге. Ооз ачарга даярдасаңыздар болот. Биздин каналга кошулуңуздар, лайк басыңыздар. Саламатта калыңыздар.